Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кеч каналынын катталуучулары! 4-июнь 2022-жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде Ак Тилектин дагы бир жакшы өспүрүмү келип калган экен. Мына ушул өспүрүмдөн сиздерге маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүмдөн Ак Тилек бизге өзү маалымат айтып берсин. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ак Тилек, кандай, жакшыбы ден соолуктар? Бул өспүрүмдөн маалымат берели, кайсыл жактан келип калды, жашы канчада азыр? Бул ака ушул жерде эле туулган, Бишкектечи. Анан бул мага ноокаттан келди. Бул породасы болсо менен орловский аралаш. Польша орловский, аргындаштырылган, э? Аргындаштырылган да. Азыр жашы кандай экен Тишини бунун? бузган ака мына. Тишин Болмойду. бузган. Тишин билгендер көрсүн да. Ошондо 2,5 жаш да. 2,5 жашар, э? Ооба. Келерге 3 жашар болот, бышты болот, э? Ден соолуктары, жеп жегендери кандай болуп атат? Ден соолугу жакшы, иштегени хам жакшы, ака. Бою канча чыгып калат экен мунун? Бою 1,65ке жакын. 1,65ке жакын. Эми, Ак Тилек, кичине жетелеп бастырып көрөйлүчү, э? Көрөбүз, ака, мактап. О, баскандарынан көрсөңүздөр болот. Мына, ден соолуктары жакшы, сындары жакшы, мына бою башы дагы өтө жакшы өспүрүмдөрдүн бири экен. Баскандарынан көрүп турасыздар, туяктары таза экенинен белги берип турат десек болот. Жаныбар мүчө башы жакшы экен, жакшы тарбия кылып аткылса болгудай, э, жаныбарды. Кудай кааласа. Омуроолору хам жакшы, аркалары жакшы. Мындай сиздерге жакындан бир көрсөтөлү, кабак баштарынан көрүңүздөр. Мындай жоош эле экен караганга. Жоош, ака. Така болгон экен, э? Такаланган, төрттө тең такалап, бир эки жолу минген экен. Анан кайра минбептир да. Үйрөткөн экен да, э, жазга. Бир эки жолу минип, кайра минбептир. Жакшы. Мен муну өзүм минген жокмун, ака. Минип көрбөдүң, э? Кутун. Анан ушул жашынан айтып кетеличи. 3 жашар андай мындай дегендер жаңылып калбайбы ушуга? Жок, ака, жаңылбайт, эми 2,5 жаш да. 2,5 жашар, э? Ооба, 2,5 жаш. Эми ким кандай ойлойт билбейм, мага 2,5 жаш деп алдым, ака. Эми сен алган адам Алган кандай адам айтса, ошону айтып ошону айтып жатасың да, атам, туура. ооба, ака. Эми ким кандай айтса, өзү билет. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип айттык. Эми өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот, көрүп турасыздар. Сындары өтө жакшы экен. Эми жакшы нерсени жакшы деп эле айтабыз. Субагайынан келген, бою башы узун экен. Кыскача маалыматын берип айттык. Эми баасына келечи, баасын канча дейбиз? Жакын 270 000, ака. 270 000. Сүйлөшүүлөр болот, э? Азмаз түшүрүп берем, ака. Айтылыш баасын уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, 270 000ге коюлуп жатат экен. Андыктан келип сүйлөшүп алсаңыздар болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейч каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.